азыр конституция өзгөчө күчү бар. Ошол мыйзамдарда анын ичинде шайлоо кодексинин аткарылышын көзөмөлдөш түздөн түз жогорку кеңештин милдети. Муну азыр абалы курч болуп атат, көрүп атасыздар. Эң кыйын мезгил ушундай шартта, ушундай кырдаалда алардын ишин таштап кетип калганы мен абдан натура деп эсептейм. Бар өздөрү милдетти аткарган жок деп ошого байланыштуу мен бир абзац кошумча жаздым. Фелис Ачылбаевич, мына акыркы абзацтын алдына кошуп койсок. Ондой деген жана кооптонуп атпайсызбы? Предпосылкалардын ортосун. В этой связи нам непонятна позиция Жогорку Кеңеша. Момент кульминации президентских выборов, прервавшего свою работу до окончания выборов. Вместо того, чтобы проследить за ходом выборов и рассмотреть вновь возникшие ситуации и конфликты, депутат решил самоустраниться и спокойно выжидать. Мы считаем такую позицию неправильной и призываем их вернуться на свое рабочее место.